Интернет желесинде талкууда кайрадан президенттин сүрөтү. Өлкө башчынын Нарынга болгон иш сапарында, спорт комплекстин ачылышында волейбол ойноп жаткан фотосу жарыяланган. Аңгыча эле колундагы топту картошкага айландырып салышты. Өтпөй жаткан жашылча бул аптанын башкы темасы. Бул эмне деген акмакчылык? Президентти маскаралап, мындайды токтотуш керек. Ким чыгарса таап, эсине келтирип соттош керек. Агандай эле туугандар картошка өтпөй, баасы түшүп кетсе эле мамлекетке чыр салып жатып калат. Бизде Нарында көп айдап алып, баасы түшүп, банкрот болуп жүрөбүз. Өкмөткө догурунган бирөө жок бизде. Дыйкандарды ыйлаттыңарго, ыйга жооп бере турган убак келет. Өкмөт дыйкандарды коюп, өздөрү отурган имараттын оңдоп түзөй албай убара. Маңдайындагы шыбактары кетип, кейиштүү абалга келип калган өкмөт үйүн жаңылоону эл өкүлдөрү да колдоп чыгышты. Кыргызстандагы бардык бейтапканалар 10 жылда ушундай абалда турат. Имараттын абалына арызданбай эле дарылап иштеп жатышат. Оңдош керек, бул имарат шаардагы архитектуранын бир бөлүгү да. Мектеп, балабакчалар ата-энелердин эсебинен оңдолуп жатат. Андыктан силер дагы өзүңөр акча чыгаргыла. Өзүн кыргыздын деми эсептеген Гүлзат Мамытбек кайрадан интернет жылдызы болууда. Кыргызым менин аталышындагы жаңы ырына клип тарткан, анда жаштарды идиш жууп, көчө шыпырбай, чоң ийгиликтерге умтулууга үндөйт. Ырдын мазмуну көпчүлүккө жакты көрүнөт. Кыргыз деген улуу эл, кылымдарды карыткан, кылган иши кезиге, бүттүн өлүк тарыхтан кыйын эл биз дүйнөнү. Айрым депутаттарга караганда Гүлзат өз эли үчүн күйөт экен. Азамат, ийгилик сага. Клип жүрөккө жеткиликтүү тартылыптыр. Клиптегидей эле жаштарыбыз максаттарына жетишсин. Мунун ырларынан дем күч алгандар бар экени мага кызык. Жеке мен бир көргөндө аллергиям кармайт. Гүлзат Мамытбектен аллергия болгондор үчүн кезектеги тасма. 11 жаштагы секелек кыздан өзгөчө тандыр лепешкасы. Апасынын чоң халатын кийип алып, нан жапкан кыз интернет колдонуучуларын таң калдырды. Эмне катылдың Абетке? Абетке кылбай, саатан бер. Нан менен окат менен жүрөм да. Ичере кызым. Нан жапканды үйрөнгүлө, фейсбукта ушакташып лайк эсептебей. Кимиңер тандырга нан жапканды билесиңер? Бишкектиктер деле ушундай тандырга нан жабышты үйрөнсө жакшы болот эле. Беттерине май чаптаганды тырмак өстүргөндө үйрөнбөй. Ооба, Азамат, бирок апасына эки коёт элем. Секелек кызды кыйнап, үй тиричилигин кичине кызга артып койгону үчүн. Ал эми алдыда коомдук унаалардын айдоочулары үчүн өзгөчө амал. Ош шаарындагы эл ташыган кичи автобустун айдоочусу бутунун алдына килемче төшөп, бут кийими жок унаа башкарып бараткан тасмасы тарады. Анда эмесе чогуу көрөлү. Байкуштардын буттары ооруп калат да, эртеден кечке тепкилей беришет. Автомат айдагандар түшүнбөйт аны. Бул жерди ош дейт дозум. Базар жок, салондун ичи таза, өзүнө жакшы шарт түзүптүр. Менимче эч ким каршы чыга албайт го. Ананда интернет колдонуучуларынын көңүл чордонунда алдыңкы айнектеги унанын багыты жазылган тактадагы каталар болууда. Учурда көп талкууга алынган жаңылыктар ушулар болду. Айнура Исмаилова, Хасан Гаферов, Апрель телеканалы.